Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Жыл сайын Кыргызстандагы Газпром компанияларынын 9 май улуу жеңиш майрамынын алдында улуу атамекендик согуштун ардагерлерин, оорутун эмгекчилерин Ленинград шаарында курчоодо калгандарга атайын даярдалган белектерин беришип, болгон сый урматын көрсөтүп келет. Бул жылы да өлкөнүн бардык аймактарында жашаган ар бир ардагерге азык түлүк салынган баштыктар менен кошо акчалай жардам беришти. Аларга чын жүрөктөн ыраазычылык билдиришип куттукташты. Бизге ушундай жеңиш алып келгениңиз үчүн сизге рахмат, ушундай чоң салым кошконуңуз үчүн. Бейпил жашоо алып келген аталардын эрдигин даңктаган Газпром Нефть Азия жана Газпром Кыргызстан компаниялары мындай кайрымдуулук иш-чараларды өткөрүүнү салтка айланткан. Бул жолу да ишкананын жаш кызматкерлери, согуштун ардагерлери жашаган ар бир үйгө барышты. 101 жашка чыккан улуу атамекендик согуштун катышуучусу Токой Садыровдун үйүндө да конокто болду. Жолуңар шыдыр, жолдошуңар кыдыр болсун. Алла Тааланын амири колдоду. Газпром компанияларынын тобунун кызматкерлери Чүй областындагы Сыгатай районунун Красноречка айылында жашаган 93 жаштагы ардагери Михаил Ивановдун майрамы менен куттуктап, жылда улуу жеңиш майрамын утурлай келип турушат. Ал 16 жашында армияга чакырылып, согуш жылдары чыгышта болгон. Ал кандуу жылдар убагында окуялар жөнүндө айтып берип, алардын эрдиктерин баалаганына Газпром Кыргызстан жана Газпром Нефть Азия компанияларына ыраазычылыгын билдирди. Большое спасибо Газпром, что пришли наведывать солдат. Мындан сырткары Газпром Кыргызстан жана Газпром Нефть Азия компанияларынын өкүлдөрү ушуларында жашаган ардагерлер 96 жаштагы Анна Тягунова жана 98 жаштагы Самибай Артыковторду да улуу жеңиш майрамы менен куттуктап үйүнө барышты. Низкий поклон за такое мирное и безоблачное небо. Улуу атамекендик согуштун ардагерлерин колдоо аталган компаниянын социалдык долбоорлор багытындагы эң артыкчылыктуу багыттарынын бири болуп саналгандыктан ардагерлерге үзгүлтүксүз материалдык жардамдар берилип турат. Бул жылы дагы өлкө боюнча 500 жакын ардагерге Газпром Кыргызстан жана Газпром Нефть Азия компаниялары 2 миллион сомдон ашык каражат бөлгөнү белгилүү болду. Сегодня наша республика, как и все бывшие республики Советского Союза. Бүгүн Кыргызстандагы СССРдин башка өлкөлөрүндө эле улуу жеңиштин 74 жылдыгын белгилеп жатабыз. Газпром Кыргызстан компаниясы майрамды утурлай, улуу атамекендик согуштун ардагерлерин жана ооруктун эмгекчилерин майрамы менен куттуктайт. Социалдык маселелерге багытталган компания катары биз бул датага өзгөчө көңүл бурабыз. Эрдиги жана каармандыгы үчүн ардагерлерге таазим кылабыз. Алардын эрдиги бизге тынчтык жана ачык асман алып келди. Ежегодно на протяжении более 12 лет компания Газпром Нефть Азия. Газпром Нефть Азия ишканасы 12 жылдан бери улуу атамекендик согуштун ардагерлерин жеңиш күнү менен куттуктап келет. 9 май эрдиктин тарыхындагы бардык муундарды бириктирген майрам. Өз өмүрүн аябай, жаркын жашоо үчүн болгон күчүн жумшаган согуштун катышуучуларынын, оорукта эмгектенгендердин элеси ар бир жаранын жүрөгүндө түү өлкө сакталарына ишенебиз. Газпром Нефть Азия жана Газпром Кыргызстан компаниялары улуу атамекендик согуштун катышуучуларын биринчи жолу куттуктап жаткан жок. Алар жеңиш тартуулаган ардагерлерге компаниялар тобу түптөлгөндөн бери колдоо көрсөтүп, белектерин берип келет.